Ассалам алейкум, Баха, Жалал Абад кызматта. Кечээ Баха досум страшный акцияда аткан машиналарды көрөйүнчү, жүр. Жалал Абадтын орду алдыга өтүп алсаң. Жалал Абадтын орду биз үчүн бөлөк да, жигиттер. Бул жерде береке бар, кадимкидей. Беш адам айланса деле, үчөөсүнө машина сатабыз да бул жердечи. Анан эмнегедир жүрөк тынчый түшө келсе. Мына 520 000 сомго 2002 объемдо механика экен. Шестиступка, а? Эки объем, бул компрессор болсо керек. Мына кайсыл акция унаа бар, а? Ооба. Мынакей, копия Оптиманы канчага коебуз? Буну дагы түшүрөм деди го. 11 100 доллар дейт мынанычы, достор. Эки төрт бензин, буну где-то бир 10дун тегерегине түшүрсө керек, 10,5дарга. Анан Карнивалчы? Карнивалдан түшөт дагы. Эки Карнивал бар экен. Бүгүнкү күндө эсебинде ушуларды коебуз акцияга буюрса. 13 000 доллар Карнивал. Бунусу, достор, 17 900 дейт. Мына экен акцияга. Могу серви деле таза экен, а? Бак автосалон, Жалал Абад кызматта. Ассалам алейкум. 139 000 сомго автомат коробка, российский номерде, СТС, ПТС, страховка бүт баары бар. 2003, 1.6 объемдо автомат коробка. Байланыш номерлер 0770 менен 37 27 97. Машина в наличии автосалон Бахада болот, юридический сатып. Юридический, СТС, ПТС бар, лобовой бүтүн, потолок, крышасы полностью, электропакет, подогрев сиденьялар иштейт дейт, автомат коробка, штатный монитор. Так, чехолдору жок. Машина үйлүү салонда. Салон абал жакшы, бир сыйра легкий химчистка, бирок 139 000 сом, кичине кеми бар. Машина в наличии автосалон Бахада болот. 2003, автомат коробка, 1.6 объемдо, баасы 139 000 сом. Байланыш номерлер 0770 менен 27, а жок, 37 27 97. Машина в наличии салонда турат, келгин. Жакшы абалда Honda Inspire, достор, көргүлө. Коробка капиталкадан өткөн, дагы 3 ай гарантиясы бар, достор. Анан приводной мотору басылган. Техникалык абалы жакшы, кыскасы, полный кылынды. Чыгарылган жылы 2003, 3 объемдо бензин, 7500 доллар, автосалон Бахада наличияда. Байланыш номери 770 37 27 97. Юридикалык жактан баардыгын так, лобовой родной, өзүнүкү, штамптар менен. Комплектация: велюр салон, полный электропакет, штатный монитор, мультируль, эко режим бар, спящий мотор каралган, достор. Химчистка кылыштын зарылчылыгы жок. Аэрбагтары дагы бүтүн. Арка отуруштарын көргүлө, алды аркасына тең. Эва коврик төшөлгөн. Анан могу коробкасы реставрация болду. Дагы деле гарантияда экен. 3 ай гарантия берген. Дагы айдап көрсөңөр болот. Юридикалык жактан баардыгы так, мотор, коробка без вложения. Мотор привозной, 60 миң чакырым менен басылып тур, достор. 7500 долларга көргүлө, автосалон Бахада наличияда турат. Байланыш номери 770 37 27 97. Ар бир жигиттин мечтасы болсо керек мындай 200, а, жигиттер, а? Ар бир өңөргө насип кылсын, бир ниет кылып койгула. Мына силерге 29 500 долларга, срочный цена, полный подреставник болуп жасалган для себя. Ээсинин айтымында бир кол айдалып тур, достор. 2008, 4.7 газ жана бензини бар. Номерди жазгыла: 0226 менен 222 289, 0776 222 289га чала бересиңер. Салондорун тартчы, достор. Силер сүйгөн серий салондо чехол, штатный полик, дерево руль, мультируль, круиз-контроль, штатный монитор, задний камера, подогрев сиденья, 4 ВД кошот жана ажыратат, достор. Люктары менен экен. Артында подогрев сиденья, климат-контроль полный каралган. Бир комментария жазгыла, жигиттер. 29 500 долларга кандай баа болду? Алмашуу жана соодалашуу жолу хозяин менен чечилет. Если Бишкектен келсеңер, бааларын түшүп берет, достор. Мына видеону репост кылып коесуңар. Досум, ол кой тойгон необычный Hyundai'ды тартайлычы, кел. Эмне болгон? Кой тойгон. Көргүлөчү, жигиттер. Очень необычный экен. Нардагрейби не бул цвет, досум? Необычный цвет. Очень необычный экен, а? 2023 жылкы бир объем труба экен, досум. Жана бензин. 12 300 доллар айтылышы. Хозяин номерин жазгыла: 0222 менен 411 012, 0222 менен 411 012. Автосалон Бахада болот экен. Родной лобовой. Штатный монитор, достор, передний видеорегистратор, задний видеорегистратор, мультируль. Карагылачымыз, электро экен, достор, полностью электро экен. Коробка автомат, достор, көрө бересиңер. Заводской подлокотник, полный электропакет. Пакет экен. Бирок иштери яман кенен экен го, досум, а? Кичинекей болгону. 12 300 доллар айтылышы, достор, соодалашуу жана алмашуу жолу Бак автосалон менен чечилет. Келе бергиле. Баатыр энелерибиз бар болсун, а, туугандар, а. Урматтуу генералыбыздын баласы бүгүн 600 энелерибизге чай бериптир да. Азыр видеолорун көрүп алып, сүрөттөрүн көрүп алып, аябай суктанып атам да. Туугандар, могу карасаңар, мына генералыбыздын баласы, агабыз, мына караңыз. 600 энебизден бата алып атат, эй. Аллах ыраазы болсун. Мындай агаларыбызданчы, мына жакшылыгын биле көрүшүбүз керек да. Жыл сайын берет экен да бул. 8 мартта бере беребиз негизи. Жылда. Жылда ар жылы бир жолу кудду ушундай энелерибизге чай берет, батасын алат, акчалар берет. Ушинтип мына 8 мартта орозо болуп калганынан жылдырып, мына бүгүн бериптир, а. Ооба. Аллах ыраазы болсун, ушундай агаларыбыз көп болсун, энелерибиз дубасын алыш керек. Мына биз деле кудду ушундай эле артынан эле кетип атабыз, энелерибизден жана аталарыбыздан, биз карапайым элдерден, баардыгыңардан бата алып атабыз, иншалла. Энени сыйлаган адам эч качан мындай жаман нерсе көрбөйт да. Кордук көрбөйт. Кордук Ооба, эненин батасын алган адам эч качан кордук көрбөйт. Ушундай эле силер деле ушундай кылгыла, молодежьдор. Силерге бул үлгү болсун, мотивация болсун. Биз мына ушинтип эле мотивация алып, үлгү алып атабыз мына. Аллахым бизди туура жолду баштап атат. Бар боло эле, туугандар, баардыгыбыз. Ким бул, бака? Матизнесиби? Ооба, видеону өчүрдү атат. Майли, бекимден, брат. Сатылдыбы? Америкага качан кетип атасыз? Франция. Франция? Азыр өчүрөбүз. Болду мына. Чуркап келиптир видео. Азыркы эле Авенсистин жылы жаңыраа сатууга келди. 2003, 2 турбо дизель, туугандар, коробка механика, баасы 500 миң сом, бир аз да кеми бар. Машина Жалал Абад шаарында Бак автосалонунан наличияда болот. Байланыш номери 505 42 44 00. Кыргыз учетто, буюрса, документ таза. Кузов ровный, кыла турган жумушу жок. Жайкы дөңгөлөктө, родной лобовойдо штамптар менен. Краскасы кайсы, детальдар краска болгон, ака? Билбейсиз, а? Болду. Келип, живой өзүңүз текшерип алып бересиз. Туугандар, полный электропакет, мультируль, кондиционер, печка, штатный магнитола, бардыгы иштеп, жакшы чехолдор түшөт. Арка отуруштарында көргүлө, таза, кенен, кимсикан зарылчылыгы жок. Машина буюрса алыскы сапарга даяр, зазорлор ордунда, мотор, коробка ходовой жакшы, ээсинин айтымында. Келип, Бак автосалонунан живой көрүп алып кетсеңер болот. Экономичный дизель мотордо, туугандар, чала бересиңер. Ошто жаңы автосалондо турсам, иним келип калыптыр. Мени көрүп, сиз мерса 30го, ушул мерсим сатам дейт. 2002 6 автомат, англичанин, идеал. Баасы болгону 465 миң сом, кыргыз номер, сразу оформление. Машина юридически таза, достор, правый руль, салондор да таза экен. Машина негизи мен мындай правый руль айдаган. Жакшы машина болот. Расчет алсаңар, көргүлө салон. Кожа, элеганс экен, достор, комплектациясы автомат. Мынакей. Подогрев жок мында. Состояниясы жакшы, жүрүп турат, мотор ровно иштеп атат. Мен хозяиндин номерин, ээсинин номерин жазып коем. 465 миң сом, достор. Мерси, в Африке мерс го, билесиңер. Алармандар болсо, бисмилла деп чалып алып койгула ушуну. 465 миң сом. Обмен барбы, жокпу? Обмен бар экен, тем более. Обмен бар дейт, достор. Ички салондорун көрсөтүп коеюн бир. Зазорлор жакшы. Газ дагы бар экен. Мен уверенно эле айта алам, алгыла. Чирик-чирик жок, 465 миң сом, правый руль, кыргыз номер. Туугандар, мощный состоянияда Honda сатууга келди. Маркасы Honda, моделин айткандан уялып атам. Комментарийге жазып кеткиле. Жазганга оңой, айтканга өтө кыйын экен да. Чыгарылган жыл 2005, 1.5 бензин, коробка автомат, баасы 630 миң сом коюп атабыз. Машина родной краскада, буюрса, эки алдыңкы, артыңкы бампер, освеженка болушу мүмкүн. Байланыш номери 779 14 60 12. Кыргыз учетто, документ таза. Машина буюрса Ош шаарынан келди, Оштон көрө аласыңар. Тарт чукам алдыларын. Лобовойлор бүтүн, туугандар, алмашылыптыр. Жайкы дөңгөлөктө, протектордун абалы аябай жакшы, жаңы эле салыныптыр. Ички отуруштардын абалы өтө сонун, жакшы чехолдор төшөлгөн төшөктөрү менен. Эваковриктер 253 миң оригинал пробегте, печка кандай, бардыгы иштейт. Мониторлор жайында, подлокотник, ручник иштейт. Аркы отуруштарында мына көрө бересиңер, туугандар, эваковриктер төшөлгөн артында. Зазорлор ордунда, туугандар, буюрса машина алыс сапарга даяр. Пышык Honda унаасы кимге кызык болсо, Ош шаарынан көрүп алсак, мотор, коробка, ходовой, кудай кааласа, идеал. Машина такси болгон эмес, 253 миң оригинал пробегте. Баасы 630 миң сом, бир аз эле кеми бар, чала бересиңер. Туугандар, 620де чыгардым эле, Портер сатылды 570 миңге. Берчи, укам. Ушу акабызга кетти. Ака, сиз ыраазысызбы? Ыраазымын, ыраазымын. 570 миңге сатылды. Каерге кетти, ака? Нокот. Нокотко сатылды. 570 миңге кетти уже машина. Бай болду, мама. Акабыз алды. Ке, тартып койчу. Болду, ака. Иншалла, азыр өзгөнгө жеткизип беребиз. Аяктан 10 миң сом заклад түштү бизге, ака. 560 миң алабыз. Хозяин номерди берип коем, сүйлөшүп алабыз, ака. Туугандар, ушундай кимге кызмат керек болсо, келгилер, бүтүрүп беребиз, сатып беребиз. Ата, портербу идеал болчу эле да. Карагыла, покраска иш жок эле. Келчи мындай эле. Кожалар карагыла. Вообще арзан кетти. Только мындай ценаны Баду чыгарат. Ата, мындай цена жок да. Карагыла, машина идеал болчу эле да баягы. Мен айтам, сом эмес, машина өзү идеал экен. О, настоящий идеал машина эле. Салам алейкум, туугандар. Kia Ray келип калды срочно акцияга. 600 миң. Мындай ценага Бишкекте эми жок да, Хажы Муслимам чыгара албайт. Дух жетпейт алардыкы. Только Баду чыгарат. Келиңчи ичине. Полный. Короче, машина идеальный состояние, туугандар. Полный автомат, коробка, кондиционер, бур, полный бар. Кимге интересно болсо, байланыш номер жазып коебуз, сразу чалабыз. Машина Нокотто болот. Ош шаары, Нокот. Ата, машина жакшы экен. Спальный экен, а? О, спальный. Арт сиденьеси үйдө бар. Кошуп берип коебуз. Ата, машина бюджетный вариант, 600 миң, кичине кем болот. Телефон номерди калтырып коебуз. Жыл канча эле, жиге? 19. 2019. Бараканы өзүбүз табабыз. Канчага бүтөт, жиге? 600дөн өтүп бересиң, э, жиге? Бензинге өтүп берет. Бензин сизинге өтүп берет. Сразу оформить кылып беребиз. Болсо доверенность беребиз, болсо оформить. Канчага? 590, а? 90го эле берет. Бараканы өзүбүз табабыз. Телефон номерди айтып койгула да. 0777 47 92 92. Кайра жазып Нокотто коебуз. болот, каерде болот? Адрести айтып койгула. Нокоттун көк жарымда болот. Либо беребе чалган 24 саат.